негизи бизде кыргыздарда күйөөсү каза болуп калса, кырсыктап каза болуп калса, ооруп каза болуп калса дагы, эмне кылып каза болуп калса дагы, ышы кылып келип туруп баягы көбүнчө учурда, баардыгы эмес, конечно, бирок көбүнчө учурда баягы келинди келип күнөөлөйт да. Сен биздин балабызды жеп жуттуң. Сен биздин байкебизди жеп жуттуң. Сен ошого жеткиздиң, байкебизди өлтүрдүң сен деп күнөөлөшөт да. Жаңы эле күйөөсүн жоготкон, жаңы эле аза күтүп аткан аялга поддержка берген ордуна, ошол силердин небереңердин энесине поддержка берген ордуна, силердин балаңардын балдары атасы жок калды. Силердин балаңардын аялы үй бүлөсү менен калды. Ошого поддержка берген ордуна биз жеп жатат да, наоборот, жеп, ошону басмырлап, үйүн тартып алып, акчасы жок калтырып, такыр эле эме кылышат да, мындай. Өлгөн үстүнө көмгөн кылып, байкушту баягында еще хуже больно кылышат да. Мына поддержка берүү деген жок бизде көбүнчө учурда.